135-Забур. Теңирди даңктагыла, анткени ал жакшы, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Кудайлардын Кудайын даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Бийлик кылуучулардын Теңирин даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Улуу кереметтерди жалгыз өзү жасаган Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Ааламды акылмандык менен жараткан Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Жерди суу үстүнө орноткон Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Чырактарды жараткан Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Күндү башкарсын деп күндү жараткан Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Түндү башкарсын деп айды жана жылдыздарды жараткан Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Түндү башкарсын деп айды жана жылдыздарды жараткан Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Мисирден туңгучтарын кырган Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Ысрайылды Мисирден алып чыккан Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Сунулган колу, күчтүү билеги менен алып чыккан Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Кызыл деңизди экиге бөлгөн Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Ысрайыл элин деңиздин ортосунан алып өткөн Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Фараонду жана анын аскерлерин Кызыл деңизге чөктүргөн Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Өз элин чөл аркылуу алып өткөн Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Улуу падышаларды жазалаган Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Күчтүү падышаларды өлтүргөн Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Амор падышасы Сихонду өлтүргөн Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Башан падышасы Огду өлтүргөн Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Алардын жерин өз элине мураска берген Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Алардын жерин өз кулу Ысрайылга мураска берген Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Бизди кордолуп турганыбызда эстеген Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Бизди душмандарыбыздан куткарган Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Ар бир тирүү жанга азык берген Кудайды даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү. Асман Кудайын даңктагыла, анткени анын ырайымы түбөлүктүү.